Бисмиллахи рахмани рахим. Аллах Таалага чексиз мактоолор болсун жана акыркы пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга Аллахнын саламы жана салаваттары болсун. Ассаламу алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар! Периштелердин бар экенине ишенүү имандын үркүндөрүнүн бири. Кимде ким алардын бар экенине ишенбесе, мусулман эмес болот. Ошондуктан бүгүн периштелер жөнүндө сиз билген жана билбеген 20 чындыкты айтып өтөбүз. Периштелер нурдан жаратылган жандыктар. Алар инсандар жана жиндер жарала электен алдын жаратылган жандыктар. Аларда аял, эркек деген жыныстар жок, ошондуктан алар никеленишпейт. Алар жеп ичпеген, ибадат үчүн жаратылган жандыктар. Алар кыяматка чейин өлүшпөйт. Периштелердин өтө сулуу жаратылганы да, өтө көрүмсүз жаратылганы да бар. Аларга түрдүү келбеттерге кире алуу кудурети берилген. Периштелердин мойнуна жүктөлгөн милдеттерине жараша экиден, үчтөн, төрттөн жана андан да көп канаттары бар. Периштелердин аттары бар: Жабраил, Микаил, Исрафил, Малик жана башка. Периштелердин баары Алланын буйруктарын кың этпей аткарышат. Ар биринин өзүнө жүктөлгөн амалдары бар. Пайгамбарыбызга вахий, аян алып келе турган периштелер бар. Асмандан жамгыр жаадырып, булуттарды айдап, шамал жөнөтө турган периштелер бар. Кыямат күнү сур тарта турган периште бар. Жандуу нерсенин баарынын жанын алуучу периштелер бар. Аршты көтөрүп турган периштелер бар. Адамдарды түрдүү жамандыктардан, ага келүүчү балээлерден коргоп туруучу периштелер бар. Адамдардын жакшы жана жаман амалдарын жазып туруучу периштелер бар. Жер бетинде намаз окуп, зикир кылуучу периштелер бар. Кабырда сурак кылуучу периштелер бар. Өтө чоң жана өтө кичинекей жана сүрөтчү периштелер бар. Мусулман бир туугандар, бул жерде биз баардык периштелердин сыпаттарын келтиргенибиз жок. Себеби периштелер өтө көп, а биздин убактыбыз өтө аз. Эгер кааласаңыз, жогоруда айтылган жана айтылбаган периштелерди жана алардын амалдары тууралуу кийинки роликтерде ар бирине кенен токтолуп, маалымат берип өтөлү. Пикирлериңизди комментарийге калтырыңыз. Каналга жазыла электер жазылып коюңуз. Кызыктуу маалыматтардан артта калбаңыз. Ассаламу алейкум рахматуллах ва баракатух.